Нуман ибн Баширден, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бул хадисти жеткизет. Нуман ибн Баширден, Аллах Таала ыраазы болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам алал минбар, пайгамбар минбарга чыкты. Пайгамбар минбарда туруп, сахабаларга мындай деди: «Ман лам яшкурил қалил лам яшкурил касир». Колунда аз бар кезинде шүгүр кылбаган бенде көпкө шүгүр кыла албайт. Бүгүн колуңда 100 сомуң болгон кезде Аллах Таалага ыраазы болуп, 10 сом садака кыла албасаң, эртең колуңа миллион түшкөн кезде 1000ди садака кыла албайсың. Бүгүн колуңда бир наның бар, алхамдулилля деп шүгүр кылбаган адам, эртең үйүңдө казынаң толгон, байлыгың болсо да, Аллага шүгүр кыла албайсың. Ман лам яшкурил қалил, азга шүгүр кылбаган көпкө шүгүр кылбайт. Ман лам яшкурин нас лам яшкурилlah. Бендеге ыраазы болбогон адам Аллага эч качан ыраазы боло албайт. Бендеге ыраазы болуу деген сөз, урматтуу мусулман бир тууган, бирөө бир жакшылык кылса, рахмат деп бендеге ыраазылык билдире албаган адам Аллах Таалага эч эле ыраазылык билдире албайт. Ал бенделердин арасында эң жакын, сени тарбиялап өстүргөн, сен үчүн ден соолугун берген, өмүрдү берген ата энеңе кызмат кыла албасаң, ата энеңди ыраазы кыла албасаң, сен Аллага кандай, Алланы ыраазы кыласың? Ридаллах фи ридал валид. Атанын ыраазылыгы, Алланын ыраазылыгы атанын ыраазылыгында турат. Алланын ыраазылыгы эмнеде экен? Асмандан Иса түшүп сага дуа кылса, атаң ыраазы болбосо, Аллах дуаны кабыл кылбайт, билип кой. Иса пайгамбар асмандан түшүп келип сага дуа кылса, атаң нааразыбы? Атаң ыраазы болмоюнча, ал дуаны Аллах кабыл кылбайт. Бендеге рахмат дей билбеген адам Аллага эч качан ыраазылыгын билдире албайт. Эми карагыла: аттахаддус би ни'матиллахи шукрун. Алланын берген ниматын сүйлөгөндүк шүгүр кылып экен. Эми кара да, бирөө айтты да: «Айылдан келгенсиң». Көбүбүз айылдан келгенбиз да. «Мен айылдан 89-жылы келгенде паланчы байкебиз квартирасында карап турду, бизге чай берип турду», айтабыз. Айтып аткан бул бирөөдүн кылган жакшылыгын айтуу шүгүр кылып экен, ыраазылык билдирип экен. Ошондой эле Аллах Таала берген ниматты сүйлөгөндүк эмне экен? Шүгүр экен. «Кудайыма шүгүр, бенамаз жүрөт элем, атың өчкүр аракка кул болуп, бутылканын ичинен кутулдум, тамеки тартат элем, тамекиден кутулдум, азыр беш багыма бекем болдум. Мурда атанын сыйын билбейт элем, Кудайыма шүгүр, азыр атамдын кызматын кылып». Алланын берген ниматтарын сүйлөгөндүк бул эмне экен? Шүгүр кылып экен. Аттахаддус би ни'матиллахи шукрун. Алланын берген ниматтарын сүйлөгөндө шүгүр. Кудайыма шүгүр, Кыргызстанда дин эркиндиги бар. Минбарга чыгып, Куран аяттагы аятты Аллах Таала эмне деген болсо, ошондой жеткизип атабыз. Бирөө бизге келип, баткенче айтканда, «Мышыгыңды пыш» деген жок. Кудайыма шүгүр, 19-20 жылдан бери минбарга ваз насаат кылып жатабыз. Же СНБдан, же МВДдан, же президенттик аппараттан, же өкмөттөн «Эй, молдоке, моуну мындай айтпагын» деп бирөө бизге жол эме кылган жок. Мындан артык дагы эркиндик эмне керек? Бул эмне кылган? Бул Аллага шүгүр кылып экен. Ар намаздан кийин бу жерде 40 күндүк жамаат бар, 3 күндүк жамаат бар деп кыйкырып атат. Бирөө келип тыйып салдыбы? Бул эркиндик, бул шүгүр кылып, буну шүгүр кылыш керек. Алланын берген ниматын сүйлөгөндүк эмне экен? Шүгүр. Ак үйүбүздүн үчүнчү этажында президент баш болуп, жамаат менен жума намазы окуп атат канчаларыбыз. Бул шүгүр, бул бирөөгө кошомотчулук башка эмес. Урматтуу мусулман бир тууган, жетимиш уктасак, түшүбүзгө кирбейт эле биз чыгып алып, моундай ваз насаат кылабыз деп. Союздун убагында молдокелер сүйлөсө, таараттын төрт фарзын сүйлөйт эле, гусулдун төрт фарзын сүйлөйт эле, башка нерсеге кирише албайт эле, башка маселеге. Мен айтайын деген нерсе, хадисте пайгамбар айтат: Алланын берген ниматын сүйлөгөндүк ал шүгүр кылган, куфур. Аны айтпай коюу дейт. Куфур деген кафырлык эмес, нанкөрлүк дейт. Эми кара да, сен бенде, бирөө айтат да: «Эй, сени университетте контрактыңды төлөдүм, квартирама жашаттым, окуттум, сен нанкөр, бир саламга жарабадың», — дейт го. Ошону кээде отуруп, жумушка келип калып, «Паланчы мени окутту, паланчы жардам берди, паланчы». Бул шүгүр кылып экен, ошо бендеге ыраазылыгын билдирүү деген сөз, бирөөдүн жакшылыгын унутпа эле деген сөз. Эми хадистин уландысы, мен токтолоюн деген маселе, бул хадистин ушул жерге эми келдим. Пайгамбар саллаллаху: «Рахматун». Жамаат болуу, биримдик болуу — Алланын рахматы. Вал фуркату азабун. Бөлүнүп жарылуу — бул азап дейт. Бөлүнүп жарылуу эмне экен? Азап болот да. Сен түндүктүк деп атсаң, сен түштүк деп атсаң, эй, сен нарындыксың, сен баткендиксиң деп атсаң, бул жакшы болобу? Бул жерлерден канчалар өткөн жок, кимдерден калган жок. Биз бөлүнбөшүбүз керек. Саала наби саллаллаху алейхи вассалам, саала наби Ибрахим алейхиссалам рабба. Ибрахим пайгамбар Раббысына биринчи дуа кылып сураганда, Абул Амбия дейт, пайгамбарлардын атасы болгон Ибрахим алейхиссалам биринчи Аллах Тааладан эмне сурады? Мандат сурадыбы, бийлик сурадыбы, байлык сурадыбы? Жок. Рабби жал хаза ал балада амина. Эй, Раббым, бул шаарды тынчтык шаары кыл деди. Мекендин тынчтыгы эң чоң ныймат, элдин тынчтыгы эң чоң ныймат. Үйүңдө, урматтуу мусулман, бирок тынчтык болбосо, аялыңдын кылган беш бармак өтөбү? Үйүңдө тынчтык болбосо, өзгөн күрүчүгө, баткен күрүчүгө басылган ашың өтөбү тамагыңан? Мамлекетте да тынчтык болбосо, ал мамлекет өнбөйт, өспөйт. Айлана чейрен көрүп атасыз, канча мамлекеттерде тынчтык жок. Тынчтык үчүн, урматтуу мусулман бир тууган, ар бирибиз бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, элдин, мекендин тынчтыгы үчүн ар бирибиз кызмат кылышыбыз керек.